аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Ободо мен Мэрим Асаналы. IWPR радиосу социалдык өнүгүү министри Кудайберген Базарбаев менен болгон маекти сунуштайт. Алгачкы суроо учурда коомубузда өтө актуалдуу болуп жаткан балдарга карата зордук-зомбулук маселеси тууралуу болмокчу. Сиздердин министрлик бул көйгөй менен күрөшүүдө кандай иш-аракеттерди көрүп жатат? Деги эле канткенде бул проблеманы чечсе болот деп ойлойсуз? Тилекке каршы акыркы учурда коомчулукка ушундай жаман иштер көп чыгып атат. Бирок биз мындай терең карап көрсөк, ачыкка чыккан фактлар көп болуп калды. Мисалы 2012 жылы 1335 ушундай окуя болуптур. 2013 жылы 1100 чейин окуя болуптур. 2014 жылы 909 болуптур да. Зорбулукка 90% бул бир туугандар, тайке жээндер болуп атат. Бүгүнкү күндө газетага, сайтка, мисалы радио эфирге көрөк чыгып, эми алар бираз коркуп калышты. Бүгүнкү күндө биз республика боюнча 528 штаб түздүк. Ар бир шаарда, ар бир райондо айыл өкмөттө штаб түзүлгөндө башында айыл өкмөт башчылары турат. Ошонун ичинде кирген кимдер? Асакал соттору, мисалы, мугалимдер, участковый милиционер, биздин дагы мисалы кызматкерлерден ким булар рейд кылат. Мисалы, биринчи жарым жылдын ичинде биз 198 000 үй бүлөгө барып, ошолорду текшергенбиз. Ошондой рейд болуп аткан учурда ушундай фактлар дагы чыгып калганда, эл аралык бала асырап алууда буга чейин бир катар коррупциялык схемалар менен байланыштуу чуулгандоо иштер болуп келгени белгилүү. Ушул тапта бул маселе чечилдиби? Чырдын баардычы жоголду экен. Биринчи нерсе, бул кандай бир чек пеппер да, ар бир өлкөдөн 3 эле уюм балдар аккредитациялоого кире алат деп. Мисалы, Америкадан 46 мисалы уюм келсин. 3 эле өтүп калат экен. Калган 43 эмне алат? Булар уже алдын ала шарттарды түшүп койгонда коррупциягачы. Анан кийин мен ошол чекти алып койгом. Азыр чексиз. Бирок ошол эле учурда талаптардычы күчөтүп койгонбуз. Экинчи болсо, коомчулук депчи. Дайынсыз бир кандай бир комиссияны түшүп коюптур. Комиссиянын теңи бейөкмөт уюмдар, теңи болсо өкмөт кызматкерлери, анан кийин ошолор ичинде акандап лоббирование кылып калат экен да. Мисалычы уюм өтсүн, бул уюм өтсүн деп. Анан кийин ошолки комиссиянын чечими министрге чимкандай милдеттүү экен. Буларды келип текшергенде тиги болсо айтат, ай мен жооп берем дейт. Булар чечим кабыл алган, анан мен колум койдум деп. А булар кимтет, ай биз тимир чечим чыгарганбыз, мунун колу биздин колубузда жок деп. Жеке жоопкерчиликти булар жооп койгондо, мен бул комиссияны дагы алып койдум. Мен коембу, орун басарым коебу, ким койсо ошол жеке жооп берет деп. Бүгүнкү күндө бизде 10 уюм бар. Алар болсо аккредитациядан булар өтүшкөн. Ички иштер министрлиги буларды текшерип, коопсуздук комитетинин колу бар. Андан кийин 2012 жылдан бери тынч болуп калды. Мисалы, быйыл 26 бала сот аркылуу асырап өткөн. Мен дагы бир жолу мындай баса айта кетейин. Бизде биринчи иретте жергиликтүү биздин жарандар балдарды асырап алат. Анан кийин уже биздин жарандар уже карабай калган кандай бир ден соолугу мүмкүнчүлүгү чектелүү балдарды эл аралык асырооого сунуштайбыз. Чет жерге асыранды болуп кеткен баланын андан аркы тагдырын көзөмөлдөп көз салуу жагы каралганбы? Мен сиздин сурооңузду түшүнүп атам. Ар бир балдарыбыз көзөмөлдө. 10 000, 20 000, 30 000 деп бир жылдан балдарыбыз асырооого барбайт. Балдар сол жака барат, мындай ишим карабайт, анан кийин балдарыбыз тигинтип коет, мынтип коет депчи. Андай жок. Ошол жерде биздин элчилигибиз бардыгы учотту. Алар болсо барып турат, карап турат. Бирок силер туура түшүнгүлө, ошол өлкөдө өз эме бар да органдар. Алар бизден 10 эсе дикат карайт. Анын саскелгенси балдарыбыз 18 жашка толгондон кийин бала өзү чечим кабыл алат да, калып калайынбы же кайрач өз жериме келейинби деп. Ким эле монтип берип коюп анан кийин көзөмөлчүсү эч ким калтырбайт. Ай биз деле кыргызбыз го, биз деле күйөөбүз го. Учурда мамлекет тарабынан социалдык жактан муктаждарга канча сом өлчөмүндө жөлөк пул берилет? Анан дагы кепилденген жардамды бардар жашаган үй бүлөлөр тааныш билиши бар болсо алып жатышат, ал эми чындап муктаж болгондор албай калып жатышат деген коомдо пикирлер айтылууда. Буга кандай ойдосуз? Негизи эле жөлөк пул кандай критерийлердин негизинде берилет? Бул мындай, мисалы бир үй бүлөнүн доходу баарына мисалы караштуу болгонго 810 сомдон ашпаш керек. Эки баласы бар, ата энеси бар, төртөө дейин. Булар 3,5 000 сом
доходы болсо, булар по себе алышпайт. Некоторые если где-то бир 3300 сомго чейин болсо, булар по себе алышат. 101 миң үй бүлө, анын ичинде 306 миң балдар өкмөт пособиясын алышат. Ошондо бир пособиянын орточо өлчөмү 764 сом. Мурун мындай эмес болчу. Мисалы 2012 жылы кепилдеген эң төмөнкү кирештин өлчөмү 370 сом болчу. Мындагы 2016 жылга кепилдеген эң төмөнкү кирештин өлчөмүн 900 сомго чейин дагы көтөрөбүз да. А жанагы сиз айткан проблема кантип мисалы чем берилет деп быйыл корпоративдик информационный системаны киргизген болчубуз. Кандай бир исключается человеческий фактор. Программа дайна берет да. Мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар Бириккен Улуттар Уюмунун конвенциясын жактырып берүүнү талап кылышууда. 2011 жылы аталган документке кол коюлган эле, бирок парламентте дагы деле кармалып турат да. Буга эмне себеп болууда? Бүгүнкү күндө биздин өлкөбүздө 168 миң ден соолук мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар бар. 62 бул пособие алышат. 106 миңи булар пенсия алышат да. Конвенция жөнүндө айта кетейин. Конвенцияны мисалы ратификация кылыш үчүн биз кандай бир даярдык көрүш керекпиз? Мында ура деп макулбуз деп барып мисалычы конвенцияны ратификация кылып алсак, артында бир топ милдеттүү иштер бар. Мен деле оюм түшкө конвенция ылдамыраак ратификация болуп калсын деп мен деле оюм бар. Адам катары ПРОнун эксперттери келип мындай бирге карап көрсөк, ошо эки конвенцияны ашырууда мисалы бизге 29 миллиард кошумча акча керек экен. Конвенцияга мисалы даярдык көрүү боюнча 2014-2017 жылга деген мурки комплекстүү планды биз түзгөн болчубуз. Ошондо кандай бир мынакей негизги болуп биз дары болобуз да. Мүмкүнчүлүгү чектелүү адамдарды дагы монтип коомго аралаштырып кандай бир бейөкмөт уюмдарын түзүп вот биз ушундай чоң чоң фестивалдарды мисалы Баткен областында өткөрдүк, Ош областында өткөрдүк, Жалал Абад областында өткөрдүк, Чүй областында өткөрдүк, Талас, Нарын, Көл Калды. Ошол жерде мисалычы өткөрөбүз. Көпчүлүгү буларыбыз э кордон нары чыкпаган булар. Фестивалдарды кылып атканга жараша булар болсо кордон чыгат. Бул бир топту көрөт да, коомго адаптация болушат да. Ошондон биз чоң чоң биз конференцияларды өткөрөбүз, ошол жөнүндө биз мектепчилерди жазабыз. Бирок баары бир канча кылбайлы бул астык болот. Зомбулукка кабылган аялдар үчүн кризистик борборлор ачылган, ал эми ошол зомбулук жасагандар эркектер болууда. Алар үчүн психологиялык жардам көрсөтүүчү жайларды ачуу демилгесин көтөргөнсүз. Ушундай борборлор ачылдыбы, ачылса кандай иштеп жатышат? СССР кураганда өзгөчө эркектер депрессияга түшүп калганда эркектерди чи депрессиядан чыгаруу боюнча биз кризистик борборлорду түзүш керекпиз. Биз мындан уялбаш керекпиз. Бул мына курнамыз да, биз ушуну жоюш керекпиз. Мынакей бүгүнкү күндө биздин коомдо элдин баарына белгилүү аял киши болсо муну туруктуу болот, чыдамкай болот да. Мисалы 100 алкоголиктердин арасында 91 эркек, 100 наркоман арасында 89 эркек. Эркектердин сөзчөдө 7 эсе көп. Айлардын турмушу эмне? Оңойбу? Оңой эмес. Биз ушуну баарын эске алып, сот заказ аркылуу ушундай 3 борборду ачкан болчубуз. Алабин районунда ачкан болчубуз, Каракол шаарында, Бакымбаевда. Эл келип аткан, кандай бир кызыгы бар болчу, кызыгыч э. Бирок тилекке каршы биздин каржылообуз 1 жыл болуп калып, былтыркы жыл менен чектелип калган. Биз быйыл бир аз ушуларды карап атабыз. Буюрса биз жылда ушуну борборлорду ачабыз. Келе жаткан 2016 жылга министрлик кандай пландарды коюуда? Пландарыбыз бир топ эле, бюджеттин дефицитине карабастан, мисалы биздин бюджет көбөйүүдө. Машинеге же мисалы командировкага биз аяка көбөйтпөйбүз. Накта бирок пулгачы көбөйтүп атабыз. 775 сомдон кем болбойт деп. Сиз айткандай актуалдуу зорлук-зомбулук менен мисалычы күрөшүү. Анда биз мисалы кызматкерлерди окутуп атабыз. Балдардын ишеними телефонду 111 деп аны жаңылаштырып өнүктүрөбүз. Интернеттерде балдарыбыз жашап калды, бирок дагы бир бөлөк формасы болсун деп дом семейного типа депчи дагы ушуну ачканбыз. 8 эле бала бар майып үй катары болуп калганда мисалы 2016 жылы 15 миңге чейин морки протездик ортопедиялык буюмдарды кылабыз. Ушунун баардыгын биз биздин жарандарга бекер катары беребиз. Мен ишенем биздин кызматыбыздын негизинде жарандарыбызга гана биз биздин жарамыбыз тиет деп. Атайын IWPR үчүн Айгүл Алмазбекова. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды IWPR.net жана Кабар.net Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар.